30дан болуп общак баняларга барып, омондордон таяк жеп, ар кандай заразаларды жуктуруп албастан, мынакей Улан акенин хамамына келгиле, туугандар. Темирден болгон машинеңерди деле күнүнө бир жолу жуудурасыңар да. Акчасына карабай, хотя бы бир айда бир келип турсаңар, туугандар, бул ден соолук жанагындай табылгыс байлык да, туугандар. Келсеңер, массажын кылып, бул жактан жада калса өзү жуунтуп, тарантып, сонун кылып жөнөтүп коет. Бүгүн биз дагы бир аз чарчап калып, эс алалы деп келдик. Азыр бул жактан, кайсыл жактан кандай келип, кайсыл жака киресиңер, бүт баардыгын айтып деп түшүндүрөлү. Биз көрсөтүп койгон адреске келсеңиздер, туугандар, мына церковдун жанындагы могул туштагы шлагбаумга алып келет. Келгенде эле звонок кыласыңар, шлагбаумду ачат. Шлагбаумду ачканда эле түз эле бул жака көздөп келе бересиңер. Бул жакты караганда эле могул үйдүн бурчунда жазылып турат «Хамам спа тур» деп. Хамам тур спа салону өзүбүздүн кыргыздардыкы. Бул жерге жанагы башка банядагыларга окшоп, жанагынтип 15-20 адам келет деген тема жок. Бул жерге максимум үч адам келесиңер, туугандар. Өтө жанагындай мындай высший класста хамамына отуруп, массаждарды кылдырып, чер жазып кетесиңер. Жүргүлө, азыр ичин дагы бир сыйра сиздерге көрсөтүп чыгайын. Бул жак спа салондун ички көрүнүшү, туугандар. Карагылачы, кандай уютный. Бул жакта азыр чайларды демдеп келип, момундай уютный жерде келип, сонун чер жазып, эс алып кетесиңер, туугандар. Анан бул жака келсек, жанагынтип биздикилердин ою сразу эле жанагынтип жаман жака кетип калбасын, айтып коелу, туугандар. Эгерде бул жерге семейный келе турган болсоңуздар, кыздарды бул жак башка бөлмөдө, кыздар отдельно массаж кылат, а балдарды болсо бул жакта отдельно, бул жакта Улан эке массаж кылат, туугандар. И хамамында дагы ошондой эле. Ошон үчүн бул жерге основном семейный келсеңиздер, өтө сонун эс алып кетесиңер. Обучение боюнча, эгерде ушул профессияны дальше ушул жерде окуп, иштеп кетем дей турган болсоңуздар, 30 000ге окутат экен. Кийин любой жерден иш таап, нормальный заработок кылсаңыздар болот экен. Ал жөнүндө дагы ошол телефон номерлерге чалып сурай бересиңер. Булардын өзүнүн сайты да бар экен. Эмне деген сайт дедиңиз? «Хамам тур» деген сайтка кирсеңер, туугандар, бүт кандай услугалары бар, канча рубльдан, бүт баардык маалыматтар ошол жерде бар. Бүгүн бизге кылына турган процедура султан хамам деп аталат экен, туугандар. Бул процедуранын акчасы 9000. Вообще то өзү 12 900 турат экен бул процедура. Эмнеге анчалык кымбат дей турган болсоңуздар, бул жерде эң жанагындай дорогой, редкий момундай парфюм атайын жанагындай колдонуучу өздөрүнүн майлары менен, өзүнүн жанагындай косметический өздөрүнүн ушундай нерселери менен колдонот экен. Бул жерде мужской массажды айта кетсек, бул жерде Улан аке атайын балдарга 3500дөн массаж да кылат, прям четко кылат. Бул жердеги процедуралар ошол массажы 3500 болсо, дальше и 5500ден кете берет экен, туугандар. Бүт кандай келип жуунасыңар, кандай массаж кыласыңар, акчалары ошого жараша, туугандар. Бул жактын администраторунун телефон номерин видеонун астына коюп коебуз. Ошолорго чалсаңыздар, кайсы процедура канча турат, бүт ийне жибине чейин айтып деп түшүндүрөт, туугандар.